Акыркы жылдарда зордук зомбулук адамдардын тагдырын талкалап, инсандык кабирин тебелеп, кайдыгерликтин терисин жамынган курч көйгөйлөрдүн бирине айланды. Айрым учурларда үй бүлө эки ажырымга гана түшпөстөн өлүм менен коштолгон учурлар да кездешет. Статистикалык маалыматтарга таянсак, 2023 жылдын акыркы 3 айында эле облус боюнча 125 үй бүлөлүк зомбулук фактысы катталган. Жабыркагандардын 86,4%-ын аялдар, 0,8%-ын эркектер, ал эми 7,2%-ын өспүрүмдөр түзгөн. Жалпы 125 фактынын ичинен Нарын шаары боюнча 27 учур катталган. Актала районунда 11, Атбашыр районунда 16, Кочкор районунда 22, ал эми Алыскы Жумгал районунда 26, Нарын районунан 3 арыз келип түшкөн. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу көп экендиги белгилүү болгон. Эркектер ичкимди ичүүнүн айынан чыр чатактар чыгып, ошонун кесепетинен үй бүлөлүк зомбулуктун себеби ошол болуп жатат да. Анан аны жоюу боюнча, четтетүү боюнча тийиштүү чараларды көргөнүбүз карабастан мындай үй бүлөлүк зомбулуктун өсүүсүн байкалууда да. Буга чейин облус ичиндеги кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган фактылар боюнча тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүргүзүлүп, кылмышкерлер тийиштүү жазаларын алышкан. Ал эми зомбулукка кабылган ар бир жаран 102 номерине байланышып, өзүнүн жарандык укуктарын коргой алат. Зордук зомбулукка кабылган адам маалымат берген учурда ал адамга ички иштер органдары тарабынан 24 сааттын ичинде коргоо ордери берилет. Коргоо ордери, убактылуу коргоо ордери ал жарандын үй бүлөлүк зомбулуктан сактап калууга негизги шарт болуп эсептелет да. Зомбулук балдардын жашоосуна жана саламаттыгына терс таасир тийгизгенден тышкары, эмоционалдык абалына жана келечегине да чоң коркунуч жаратат. Ошондой эле муунга өтүшү да мүмкүн. Себеби аны көргөн балдар муну кадыр эсе көрүнүш катары кабылдашы ыктымал дешет адистер. Дайыма ушу зордук зомбулукка кабыла берген адамдар, балдар үчүн бул көрүнүш мындай норма катары кабыл алынып калган учурларда болбой койбойт да. Анткени ал ошол экил дайыма зордук зомбулук көргөн бала өзү дагы мындай агрессивдүү боло башташы мүмкүн, башкаларга да ошондой мамилени көрсөтө башташы мүмкүн да. Бул нерсенин баары эле ошол экил ошондой жүрүм турумду байкаган адам үчүн сигнал болуш керек да. Бүгүнкү күндө үй бүлөдөгү зордук зомбулукту болтурбоо жана алдын алуу чаралары тиешелүү кызматкерлер тарабынан тынымсыз көрүлүп, облустун ар аймактарында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Бирок таптакыр токтоп калган жок. Ал үчүн ар бир адам өзүн тарбиялап, терс көрүнүшкө барбоого аракет кылуусу керек дешет адистер. Жазгул Усубалиева, Жеңиш Абдылдаев, Өлкөдеме, Нарын шаары.